Бүгүн эле мейман дос, кең бейил эл экендигин анын дасторконунан билүүгө болот. Андан элдин мүнөзү, жашоо образы байкалат эмеспи? Мал чарбачылыгы жакшы өнүккөн кыргыз элинде эт азыктарынан жасалган тамактын түрлөрү өтө эле көп. Кайталангыз даамдары менен бири-биринен өткөн өзгөчө тамактардын арасында ташкордоо деп аталганы да бар. Бирок ал жөнүндө баары биле бербесе керек. Бүгүн ошол ташкордоо тууралуу кенен сөз кылмакчыбыз. Илгери мергенчилер тоого чыгып, кийик атып, этин ар кандай татымалдар менен аралаштырып, даяр болгон этти жерге көмүп, бышырып жешчекен. Ошондон улам мал мергенчилердин тамагы деп аталып калган. Учурда ташкордону жасоо менен ата-бабанын жолун улаган мырзалардын бири Саткыналы Жусупбеков. Саткыналы мырза ташкордону жасалышын өз атасы Райымбек аксакалдан үйрөнүп, 6 жылдан бери заказ менен бул тамакты даярдап келет. Көпчүлүктүн кызыгуусун жаратып, табитин ачкан тамакты жасоодо эң негизгиси жаңы союлган малдын эти керектелерин билдик. Союлгандан кийин жиликтелди. Жиликтелгенден кийин мунондай жанагы мариновать эткенге эттин ошол мариновка сиңиш үчүн булчуңдуу жерлерин мындай кылып тилип салабыз да. Баягы бардык сөөгүнө чейин мариновать этиле турган болуп, бардык жагына жанагы биз кошуп аткан даамдар, жыттар ошол аралашып сиңе турган болуп. Ар бир эгер булары тилинбей турган болсо анда эт бышпай калат. Адегенде эти маринаттап алуу керек. Ал үчүн сарымсак, пияз, жагымдуу жүт бериш үчүн зире, татымына жараша туз жана калемпир кошулат да 2-3 литр суу куюлуп 7-8 саатка коюу керек. Ал эми илгери азыркыдай татымал кошулмалар болбосо да тоо чөптөрүнүн жардамы менен даамына чыгарышчу. Ал убакта кайсыл мариновка десе ал убакта деле тоо пияз деген болгон, туз деген болгон, азыркы биз чеснок деп аткан сарымсак болгон. Анан жанагы биз кошуп аткан жыт бере турган жакшынакай жагымдуу жыт бере турган чөптөрдүн ордуна ошол тоо кийик жок кийик от көбүргөн деген чөптөрдү кошуп. Илгери эт териде маринатталып, тери менен очоктун үстү жабылса, азыр анын баары замамыкташтырылган. Азыр болсо алдын ала даярдалган очок тууралуу айтып берсең, бизге бунун түзүлүшү дагы башкача экен, ушул тууралуу айтып берсең. Эми бул илгери негизи баягы мергенчилер тоодо жасаган салган дандырлары ал баягы таш менен тизилген да. Анан эми биз азыр баягы жаңылап кирпич менен бышык кирпич менен жасаганбыз. Бул эми баягы чекесин ак деп койгонубуз все-таки тамак бышып аткандан кийин таза болуш керек. А бул чекесиндеги топурактары ошол жанагы этти илгенден кийин баягы жабуучулар жабылып туруп анын үстүнөн ысык чыкпас үчүн топурак көмүлөт да. Ошон үчүн баягы чекесине коюп койгондо болот. Этти салууда ыңгайлуу болуусу үчүн очоктун тереңдиги 50-70 сантиметр болуусу абзел. Муну баягы ыргытып койгонго болбойт, баягы өзүнүн эмеси менен акырын араларынан от чыга турган кылып жагылат да. Кара жыгач ушул дандырдын өзү толтура жагылыш керек. Чокчу туруп. Азыр баягы толук жеметкиче көрөсүздөр. Болгону кара жыгач эле. Кара жыгач, өрүк, алма, кайын, катуу жыгачтар болот да. Терек, жөнөкөй эмелер бардык эле жыгачтар жарай бербейт да. Бул ошо булардын чогу ошо көмүрдүн табындай болуп иштөө болот. Бул баягы жаңыланган метод болуп атат да. А илгеркилер баягы арчанын бутактарынан. А бул сөөктөр эме жиликтерди илүүдө дагы өзүнчө ирети менен илестерби же кайсыл эт түшкөсө ошону эле иретеби? Эми өтө деле ирет жок, бирок мүмкүн болушунча мынандай калың эттерди баягы чеке дубал жагына да. Булар баягы катар илингени бул биринчи бетинде турат да. Мынакей мына өзү боору, өзүнүн боору. Ушул боор этке караганда эрте бышат да. Баягы казанга асканда деле боорду кеч салабыз же тең салсак эртерээк алып коебуз. Ошон үчүн бул бир жабылып бир ачылат. Ошон үчүн мунун өзүнүн карын майына
жумшак болушу үчүн муну ороп салабыз да. А бул бышкынча ортосунан бир жолу ачып, борду алып коесуздарбы? Жок, ошол ал албаганыбыз үчүн могул майда ороп коебуз. Эгер майда оробсок анда бор катуу болуп калат да. Ата бабалардан келе жаткан бул тамакты даярдоо чет элдик коноктор үчүн гана эмес, бизге да кызык болуп, ар бир кадамын көз жазымда калтырбай, баарын дыккаттык менен карап турдук. Биринчи дандырга салардагы каржылык илинген чеш биринчи илинет да. Сонда. Анда мынанын үстүнөн шашты жабабыз. Эми ошол ичинен ысыгы чыгып кетпеш үчүн ушул жанагы айтып аткан топурагыбызды ушака көмөбүз. Эми муну жаптык. Ушул азыр 1 саат 10 мүнөттө даяр болот да. Бул баягы күндүн суугуна байланыштуу 1 саат 10 мүнөт. Жайкысын 45-50 мүнөттө даяр болот. Ошентип маринатталган эт очокко салынды. Ал 1 саат 10 мүнөт аралыгында даяр болгондуктан, убакытты текке кетирбей Саткыналы мырзаны кепке тарттык. Жасап баштаганыбызга Кудай кааласа быйыл 7-нчи жыл кетип атат. Ага чейин, бул убакка чейин атабыз жасап жүргөндө 22 жыл, 20 жылдан өтүп калды. Анан байылда жүргөндө эле жасап жүрчүбүз. А бирок өз алдынча жасай элек болчубуз да. Ал жаныбызда турганда отту жаккыла дейт, отту жагабыз, канча жагабыз деп сурайбыз. Жетпеген болсо ал өзү кошуп коет. Анан чок даяр болгондо чок даяр болду, илебиз, илгиле дейт, илебиз. Анан убактысы мынча кармагыла, муну мынча кармайсыңар деп ал өзү айтып турчу. Бул баягы кыйынчылык деле болгон жок, бирок коркуу сезим болот да. Казанда бышып аткан этти сыртынан карап турасың, кандай бышып атат. Оодарыш керек болсо оодарыш керек. А муну азыр баягы өзүңүздөр көргөндөй чок даяр болгондон кийин бир жабасың, болду ошо менен коноктор жанында турганда коноктордун көзүнчө бир эле ачасың да. А ошондо убагында чыгыш үчүн ушу дуба кылып турасың да ичиңен, ушу кандай чыгат, жакшы чыкса экен, уят болбосо экен деген. Баарыбыз чыдамсыздык менен күткөн таш кордо тамагы да даяр болуп алып чыгуу убактысы келди. Урматтуу Супер КЖ порталынын колдонуучулары, биз көптөн күткөн мергенчинин тамагы, башкача айтканда таш кордобуздагы жасалып бүттү. Биздин келгенибизге 4 сааттын убакыты болду, бирок Саткыналы мырзанын айтымына караганда бир таш кордо толугу менен жасалыш үчүн бир күн убакыт талап кылынат. Анткени мал союлгандан кийин бир күндүк мариновкада турат. Жегенде арманда, жебегенде арманда, жегин келип жүрбөсөң түгөнүп калганда демекчи, таш кордонун даамын таткан соң гана анын өзгөчө тамак экендигине ынандык. Ооба, сырткы көрүнүшү кадимки беш бармактын этине көрүнгөнү менен даамы оозуңан кечүүдө эмес. Кыргызда мисалы жиликти беш бармакка эле казанга бышырып тарткандай эле бул абышына эле тартылат. Ошолордой эле бул. Бул баягы шашлыктын чоң эмеси таш кордо деп. Баш улууга тартылат. Андан кийинкинде күнчүлүктөр баягы ата катар менен турат. Муну ушинтип бир күндөк убакытты талап кылган мергенчинин тамагы аткан таш кордону кантип даярдоо болоруна күбө болдук. Аны өз көзүң менен көрүү алда канча жагымдуу да, кызыктуу да болду. Таш кордо тамагы жалаң гана кыргыз элин эмес, чет өлкөлөрдөн келген конокторусундагы сүйүктүү тамагына айланат деп толук ишендире алабыз. Thank you.